Ассалому алейкум, урматтуу менин көрөрмандарым жана катталуучуларым! Анткени Москва шаарынан бир ай мурда буйрутма берип, мына ушул күн насип эткен экен. Ушул күндүн урматына менин барып берүүмдү жана ошол Москва шаарындагы кызы, бул ушул аталган Красный Маяк деген айылдагы Турсунхан деген энени жана Тынай деген абаны куттуктап коюусун өтүнгөн. Мына ошол куттуктоону мен азыр барып тартып жана алардын ыраазычылыгын сиздер менен чогуу бөлүшкөнү кетип баратам. Андыктан мен энем программасы менен бирге болуп, эненин балага, келиндин кайненеге болгон мамилесин жакшылап акмалап туруңуздар. Кудай буюрса, аман эсен ак жол берсе, дагы бир саат жол жүрүп, ошол аймакка, аталган айылга барып калам деген ниетте жолдо баратам. Сиздер менен мен, Өмүрзак Азимкулов, ар дайым кызматтамын. Бирге болуңуздар, жакшылап акмалап туруңуздар, жакшылап баам салып туруңуздар. Турсунхан эне менен Тынай атанын бүгүнкү күндө сүйүнүчү канчалык деңгээлге жетет жана ошондой эле мезгилде алар мага канчалык деңгээлде батасын берип, ыраазычылыгын айтат, аны дагы чогуу сиздер менен бирге көрөбүз. Андыктан биз менен, мени менен бирге болуңуздар. Урматтуу YouTube көрөрмандары, менин катталуучуларым, мен азыр ушул Өзгөн шаарына караштуу, Өзгөн районуна караштуу Кара Дыйкан деген айылдын кире беришиндеги арканын босогосунда турам. Кудайым буйруса, Турсунхан эненин жана Тынай аксакалдын аманатын колдоруна тапшырып, алардын батасын алып, келининин кат кабарын айтып, жакшылыктарын ортого коюп бөлүшүп, анан кайтамын деген ниетте кетип баратам. Биз менен чогуу болуңуздар. Саналуу мүнөттөрдө, 5-10 мүнөт ичинде мына ошол аталган үйгө кирип барамын. Ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Москвадан сизди келиниңиз бар беле, Турсункан эне деген сизби? Аман эсен турасызбы? Тынай аксакал ким, сизби? Аман отурасызбы, тынч отурасыздарбы? Азыр бул ушул Жакшы. келиниңиз өзүнүн бир ниети болгон экен да, эне. Мына ошол ниетти ишке ашыруу максатында ушул аманатты менин кайненеме жеткирип коюусун өтүндү эле. Ушу сизди өзүнүн кайненесинечи. Анан ушул белектерди сиз кабыл алып койсоңуз, мен сизге тапшырып коеюн, э. Майли, Мынакей. рахмат, ооба. Мына бул мен бейишим энем деген гүл сизге, мынакей. Мынакей, эне. Мына келиниңиздин атынан мына ушул подарка дагы гүл. Мындан сырткары мына өзүңүздүн да жакшынакай мынакей подаркаңыз. Андан кийин тиги тортту бериңиз. Тортту. Чыгарып бер, чыгарып. Мына кармап туруңуз. Мынакей, торт дагы сизге белек, эне. Эми бул жерден 3 жашар кыздын туулган күнү деди эле. Кайсы кыз? Жок, токтоп туруң, токтоп туруң. Мына мынуну, мына мынуусун алып, мына кукла Барби. Мына 3 жаштагы кызга бериңиз. Туулган күнүң. Баардыгы келиниңиздин подаркасы, эне. Андан кийин мына жоолукту энеге салыңыздар, мынакей. Энеге жоолукту салыңыздар. Аканы карап тур, аканы, аканы кара. Аканы карап тур. Баарына келет экен. Аканы карап тур. Кандай сезип атасыз, эне, өзүңүздү? Жакшы. Эненин гүлүн бирөөңүздөр колго кармап алсаңыздар, жерге койбой, э? Жок, бул ал гүл, мынау гүлдү, мынау гүлдү. Мынакей, эне. Сиздин келиниңиз өзгөчө экен. Мына сыйлап атат. Эми дагы бир подаркасы бар. Тынай аксакал, келсеңиз. Ичинде саат бар. Бул саатты аксакалдын колуна жакшылап тагып коюңуздар. Бул дагы Тынаева, ошол келиниңиздин подаркасы. Алыскы Москва шаарына мен өзүмүн кайненем менен кайнатамы абдан сүйөм деп айтты. Абдан сүйөм деп айтты. Мынакей. Ушул саатты келиниңиз подарка кылган, келиним подарка кылган деп тагып жүрүңүз, э? Рахмат, алла. Рахмат. Сизди сыйласа, Кудай буларды сыйласын иши кылып. Мынакей. Тур, анаке, ака тартсын, эй. Ака тартсын. Бери жака тур. Мындай кылып илип турайын азыр. Телефон сөйтөсүң, салып туруң. Жасмин, анан кара, аканы кара. Апаң кара, апаң. Катар тура бериңиздер, катар тура бериңиздер. Бул келиниңиздин аты ким эле? Зарина. Зарина деген келиниңиздин Турсункан эне Тынаева. Ушул сиздерге берип жиберген аманаты, жакшы кабылдап коюңуздар. Караңыздарчы, могу кичинекей кызды да кур койбой, кичинекей кызды дагы өзүнүн кызыбы? Мына кукла Барби. Мына баласы. Кукла Барби. Бул балдары. Үч баласы. Мына ошентип Кара Дыйкан айылында ушул Турсункан эне менен Тынай аксакалдын короосунда жүрөм. Азыр биз Чалды кемпирден интервью, маек алууну улантабыз. А, кандай? Жакшысыңарбы? Жакшы, жакшы. Жакшы, рахмат, жакты, рахмат, рахмат. Рахмат. Ооба. Көтөрүлдү. Рахмат чоң, экөөң тең арып тең карыгыла. А, бактылуу болгула. Мени сыйласаңар, Кудай силерди сыйласын. Рахмат, ооба. Рахмат, балам. Сизди жакшы көрөбүз. Ооба. Атам экөөңүздөрдү. Сиздерге чоң рахмат. Мейли. Рахмат айткандан чарчабайбыз. Мейли. Балам төрөп эле койгонум болбосо эч бакпадым, апа. Ооба. Чоңойтуп, Кудай буюрса, мына өздөрүн өздөрү карай турган мезгилге жетейин деп калышты. Улуусу жардам берейин деп калды. Ооба, рахмат. Ооба. Силер хам тынч болгула. Кааласа жалаң жакшылык көрөбүз. Апа, буюрса. Болуптур. Жалаң биздин жакшылыгыбызда, неберелериңиздин ойлогунда буюрса. Рахмат. Эми жакшы күндөр жашаңыздар, атам экөөңүздөр. Рахмат. Атам жалаң балдарын эле көтөрүп жүрүп чоңойтtu. Чоң рахмат, апа. Кайра. Рахмат силерге хам, рахмат, балам, ооба. Силер хам биздей болуп озур урмат көрө бергиле, ооба. Мейли. Ооба. Болуптур. Кандайсыңар? Болуптур, жакшы. Алла. Ооба. Жакшы, жакшы. Мейли, жакшы. Укпай, укпай келип алыппыз. Чоң апа, чоң апа. Чоң апа, эжеңдери. Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Жүрөсүңөрбү? Ден соолуктар жакшыбы? Иш болуп атабы? Жакшы, жакшы. Зарина, өзүң кандай? Жакшысыңбы? Жүрөсүңбү? Ооба. Рахмат, балам. Жакшыбы? Ооба, силерге хам рахмат. Бактылуу болгула, кармашкан колуңар ажырашпасын. Ден соолугуңар чың болсун, а? Ооба. Ооба, мейли. Мейли. Ооба, болуптур. Сен эми сүйлөп кой. Ооба, рахмат. Рахмат, кам болбосун эми иши кылып. Тынч болгула. Кудайым бизди сыйласа, буларды сыйласын. Бала чакаң менен тынч бол. Ооба, өздөрү менен өздөрү болсун. Ата, сизге да рахмат, балдарыңыз. Болуптур, ооба. Кудай өмүрүңөрдү берсин, ден соолугуңарды берсин. Мейли, болуптур. Ооба дейм. Мейли, рахмат, ушунча бар экен. Мына айтсаңыз, бул келиниңиз канчанчы келин? Анан кандай баягы характерлери менен, мүнөздөрү менен башка келиниңиздерден айырмаланат деген сыяктуу да. Бул келиним төртүнчү келиним, эң кичинекейим, кичинекейим баласы. Келиним ачык айрым, баягыдай ким айт, орус мүнөздүү, өзүн билген, жакшы, ачык айрым келин. Так так сүйлөйт, бетке бетке сүйлөйт. Жакшы, ачык. Ачык келин. Өзүңүз тууралуу айта бериңиз, эне. Сиз өзүңүз канчанчы жылы? Мен өзүм 53-жылы туулганмын. Мурда эмне иш кылгансыз? Мурда мына текстиль кабинетинде иштегенмин, комбинатта иштегенмин. Азыр мына Кудайга шүгүр, 70ке чыгайын деп калдым. Ушу балдарым багып азыр үйдө отурам. Аллага шүгүр, Алланын көрсөткөн күндөрүнө миң марта шүгүр. Мына үч бала, ушулардын балдары, балдарын багып, Кудайга шүгүр, неберелерим отургузуп отуруп чоңойтуп, кичинекейлерин багып отурам. Кудайга шүгүр. Ооба. Ошодон өткөн бакыт жок. Ошондон өткөн бакыт жок. Балам баласын бакканга Аллам жеткизип, Кудайым ден соолугубузду берсе, ошондон өткөн бакыт жок. Анан. Бул сиздердин убагыңыздарда келин менен кайнененин ортосундагы мамиле кандай болгон, эне? Айтып Биздин берсеңиз. убагыбызда кайнене менен келиндин ортосунда аябай жакшы эле. Кайненелер өтө жакшы, жумшак мамиле кылат эле, бирок жеткизип жеткизип мамиле кылат эле да. Алардын бир ооз гәби бизге сабак эле, сабак. Мына, кудайга шүгүр, менин кайненем аябай жакшы аял эле, ырамалык, жакшы күндөрдү көрсөтүп, жакшы тарбияларды берген экен энем, ырамалык, кудайга шүгүр. Ал маалда мына чоң энелер бакпайт эле неберелерин, кайненелер, энелер: «Кой, өзүң менен бол, балам, өзүң менен бол», — деп. Эми азыр заманына жараша экен да, балам, азыр эми бакпасаң болбойт экен чындап. Эне, канча балаңыз бар, канча небере, Азыр канча чебереңиз бар? Кудайга шүгүр, беш балам бар, бир кыз, төрт уулум бар. Неберелерим, 15 неберем бар, бир чеберем бар, кудайга шүгүр, аллама шүгүр көрсөткөнүнө. Азыр эми ушул атайын Москвадан атайын сизди куттуктаган келиниңизге болгон сиздин сагынычыңыз, балким сагынгандырсыз, кандай таасирлендиңиз? Жакшы, ушу келип калгандай эле таасирлендим. Эми сагынганым үчүн ыйлап ийдим го. 3 жыл болду да, көрө элекмин буларды. Мына кыздар кичинекейинде кеткен, 3 жылдан бери экөөнү тең сагындым. Эми кудайым ден соолуктарын берсин баарынан, дагычы бактылуу болуп жашасын, экөө тең арып, тең карысын. Ушу балдарын кетирейин эле дейм, мынантип билет арзандабай атпайбы. Кудайыма шүгүр, эми көрсөткөн кудайга шүгүр эми, ооба да. Азыркы коомдогу келин менен кайнене тууралуу сиз дагы, мисалы, угуп көрүп жаткандырсыз. Ооба, азыркы келиндер эми Кандай болуп? Азыр эми келиндердин сал сабыры жогураак. Сабырлуу болуш керек келиндер. Сабырлуу болуп, кечиримдүү болсо, жакшы турмуш болот. Азыр небере келин алгам мен дагы, небере келиним бар, кудайга шүгүр. Сабырдуубу? Сал сабыры жогураак. Айтып калам: «Сабырлуу бол, балам, сабырлуу бол, эчтеке болбойт, сабырлуу бол», — Зарина деп. келиниңиз кандай? Зарина келиним жакшы, сабырлуу. Айттым го, өзүм билем, жакшы түшүнөт бир нерсени, ачык ачык сүйлөйт, сабырлуу. Бул сабырлуу, менин айтканыма көнөт, мендей кызымдай эле көрөм. Немени, бул менин үч келин, төрт келинимди тең эле кыздарымдай көрөм. Бир эле кызым бар эле да, беш кызым бар деп отурам, кудайга шүгүр. Жалпы Аллага ушул шүгүр. жаштарга өзүңүздүн насааттарыңыз, кеңештериңизди айтып өтсөңүз. Жаштар, айланайындар, эми сабырлуу болгон жакшы. Сабырлуу болсо, бала чакалуу болушат, үй жайлуу болушат баары. Уулдур, кыздыр, баардыгы сабырлуу болушсун жаштар. Кудайым, сабыр эле болсо, баары жакшы болот. Ден соолуктары чың болсун, заманыбыз тынч болсун, эл журтубуз эсен болсун, баардыгы тынччылык эле болсун. Сабыр эле болсо, баардыгы секин бүтөт. Бар жокко күйсө, сабыр болсо, баары бүтөт азыр. Келиниңиздин өзгөчө кайсы тамактары балким жагаттыр же болбосо кандайдыр бир сүйлөшкүңүз келеттир? Сүйлөшкүм келет. Жакшы сүйлөшөт, адам менен жакшы сүйлөшөт, адам ички органдарын козгоп, жакшы сүйлөйт да. Бул кыз келинимчи мантыны жакшы жасайт, лагманды жакшы жасайт, адамдын ызат сыйын билет да бул келинимчи. Манты, лагман. Лагманды сагындым аябай. Башка келиндериңиз жасап Башка бербейт? келиндерим жасайт, алар деле жасайт. Мунуку жакшы, ширин болот мунуку. Айтып калам: «Сен ширин кыласың, а тилиңе жараша кыласың», — деп коем. Жакшы, рахмат, кудайга шүгүр эми. Жакшы. Ооба да. Жакшы, ылайым оорубаңыз, көп жашаңыз, эне. Айтканыңар Ушундай келсин. сонун Ооба. келиниңиз бар экен. Жакшы, рахмат силерге эми, рахмат, балам. Ден соолугуңар болсун, ишиңер ийгиликтүү болсун, дайыма жакшылыктардын үстүндө эле ушинтип кызмат кылып жүрө бергиле, балам. Баарыңардын ден соолугуңар болуп, заманыбыз тынч болсун, кудайга шүгүр, жакшы. Айтсаңыз, мына ушул бүгүнкү курсанчылыкты кандай кабылдадыңыз? Жакшы. Өзүңүз эмне иш кылдыңыз, аксакал, мурда, жаш кезиңизде? Элге кызмат кылдым. Ошто газ баллон ташыдым. Горгазда иштеп. Горгазда иштедим. 20 жыл ошо элдин кызматын кылдым. Саатыңыз жактыбы? Жакты, кудайга шүгүр. Рахмат ошо балдарга. Келиниңиздин подаркасы. Рахмат. Ошо келинге рахмат. Эчтеме эме кылганына. Батаңызды берип коюң, аксакал. Омин, кудай өмүрүн берсин, ден соолугун берсин, бала чакасы менен небере чеберели болсун, ойноп күлүп жүрө берсин. Омин. Турсункан эненин кубанычында чек жок. Мына жанында Тынай аба да турат. Тынай абанын дагы кубанычында чек жок. Келинине баардыгы ыраазы болуп, баталарын беришти. Айланып күйүнгөн эне гана аруу толгон жүрөк, сан ойлор карыткан, сана тарткан жүрөк. Дүйнөмдө жарык шам сиз ар бир таң. Жаным, дүйнөм берекем, сагынычта улуу. Бастырдык, сүйлөттүк биз. Ата энесинин акысы жок. Бир да акысы жок. Ал бербейсизби эми? Эми алып кетет, алып кеткени менен баары меники да. Кыз кылып алам да буларды, ооба да. Акаң кара, Жасмина. Мындай кыл, атаңа мындай кылып. Апаңа мындай кыл. Апаңа барасыңбы? Мындай кылып кой, мындай. Мындай кылгыла. Апаңа барасыңбы? Баарын сата коеюн. Анеке. Дагы, дагы, дагы. Анеке. Подаркалары, мамилеси, жалпы эле келиндер жөнүндө сүйлөй бересиз. Мынау быйыл куда, быйыл дейм, мынау балдардын туулган күнү менен куттуктайм. Биринчи эле ушу балдардын өмүрүн берсин, ата энеси менен ырыс кешиктүү болсун, чоң атасы, чоң энеси менен ырыс кешиктүү болсун. Ушулардын өмүрүн берсин, эч жамандык көрбөй, жакшылыкта чоңоюп жүрсүн, жакшы заманда. Мына азыр заманды көрүп атасыңар, заман деле жакшы, эч кеми жок. Буну жеңем бечара кандай кылып баккан, жууп, тарап, чачы башы карап, мына үчөөнү тең ушу жеңем баккан. Ушулардын жеңемдин дагы өмүрү болсун, ушулардын чайын ичсин, жамандык көрбөсүн. Чоң атасы, чоң атасы менен чоң энеси, ушуларга жакшылыктарды каалайм. Зарина менен Чыңгыздын өмүрү болсун, жамандык көрбөсүн, жакшылыкта иштеп жүрсүн, ден соолуктары жакшы болсун. Чыңгыз менен Зарина кайнене кайнатаны сыйласаңар, Кудайым силерди дагы ошончолук сый берсин. Кайнатаң менен кайненең мыналарды чымчык жолго чыктыртпай, канатууга как дедиртпей, жакшына кылып багып этип турат. Ушулар бар экен, силер дөөлатыңар бар. Ушуларды сыйласаңар, Кудайым силерди сыйласын. Өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун, бактылуу болгула. Ойлогон ойго, тилеген максатка жеткиле, укаларым. Болуптур, тынч болгула. Зарина, Чыңгыз, жакшысыңарбы, балам? Ден соолугуңар жакшыбы, иштеп атасыңарбы? Ушу кызыңдын туулган күнү экен, келип калдык биз дагы. Кайната кайненеңи сыйласаң, сени Кудай сыйласын. Сен дагы эртең кайната кайнене болосуң, балам. Силерге Кудай ден соолук берсин. Ушулардын балдарыңын бактылуу ата энеси болгула. Атаң менен апаңа ырмайыштуу келин кыз, келин уул болгула, балам. Силерге жакшылык тилейм, жакшылык болсун. Энеңди жакшы көрөсүңбү? Апаңды жакшы көрөсүңбү? Энеңди жакшы көрөсүңбү? Жакшы көрөм да. Же апаңды жакшы көрөсүңбү? Жакшы көрөм деп айт. Жакшы көрөм. Энең, апаңды сагындыңбы? Ооба. Апаңды сагындыңбы? Сагынды да. Апаңа кетесиңби? Кетесиңби? Энеңди алып кетесиңби? Энең менен кошо кетесиңби? Апа, салам деп кой. Апа, салам деп колуң мынтип кой. Салам. Анеке, онан да сен сүйлөтөт азыр. Сен аны. Кана, бул жигит кыйын сүйлөйт деп айтышты го, кана. Колуң түшүрүп сүйлөй бер, сүйлө. Апа, жакшы көрөм мен сизди де. Апа, жакшы көрөм сизди. Колуң мындай жөнтүр. Энеми дагы жакшы Энеми дагы көрөм. Жакшы көрөм де. Энеми жакшы көрөм. Чыңгыз ата, сизди жакшы көрөм де. Айтпайм. Сагындыңбы? Сагынып, сагынып тур, сагынып тур, сагынып тур. Сагынды. Кызы, чоң кызы. О, чоң кызыбы? Чоң кызына мындай эле илип сүйлөтөйүн анда. Чоң кыз да. Ана? Кандайсыздар, апа, ата? Жакшысыздарбы? Жөнтүрүп тур. Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Мен силерди жакшы көрөм. Мен силерди жакшы көрөм. Энеми жакшы көрөм. Энеми жакшы көрөм. Сагындык биз. Сизди сагындык. Ушуну кетиришиңиз керек болуп атат. Ушуну кетиришим керек да. Болду. Сен да сагындыңбы апаңды? Апаң жакында келем деди. Апаң жакында келем деди. Келет экен. Энди ар бир бала өзүнүн Миң энеси менен баксаган баары бир да булар. Анан эмне? Биз суу бергенибиз. Болду, ыйлабай. Болду. Сүйүнүчтөн, курсанчылыктан. Бул жамандык эмес, бул сүйүнүчтөн болуп атат баардык нерсе. Мына. Канча небере чоңойттук биз. Мына, эң чоңу 20 үйлөдүк, а 23кө чыкты. Андан кийин Куба, Айзада, баары эле чоңойттук, кудайга шүгүр. Кичинекей ушул. Кичинекей ушул. Майли, балам, рахмат сага. Сагынычтыр, аябай сагынычтыр. Сиз, эне, эже, кимиси болосуз? Мен Чыңгыздын эжеси болом, эң чоң эжеси болом. Өзү бир эле кызмын, ошон үчүн апам менен атам кыздарымды бербейм дейт, шерик кылып алабыз дейт. Эми каалоо тилектериңизди кыскача билдирип коюңуз. Ушу иштери ийгиликтүү болсун, ынтымак болойлу, дайыма жакшы күндөрдүн үстүндө жүрөйлү. Ушу Чыңгыз дагы ушу кыз берип, уул үйлөсүн, ушу апам менен атамдай болуп жүрө берсин алар дагы. Зарина келинибиздин иши ийгиликтүү болсун, бактылуу болсун, балдарынын, кыздарынын жакшы күндөрүн көрсүн, тынччылык эле боло берсин заманыбызда. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, аруак күйөрүм, энекем ай. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм, берекем. Сүйүнүп калдыңыздарбы, эне, өзгөчө? Баарыбиз чогулуп калганыбызды айтсаң дагы, карачы, туугандарыбыз баары келип калганын айт. Чакыргандай болуп келип калышты го баары. Буну күтпөдүңүз беле? Буларды күтпөдүк беле, күтпөдүк элек буларды. Ооба, рахмат эми, кудай. Кылат деп күттүңүз беле? Күткөн эмесмин, эч күткөн эмесмин. Мен айтам, бул анау балам келип, ана мени чакырып атат ана киши десем, эмнеге чакырат экен деп коем. Ооба, кудай жалгасын, рахмат. Эми бизди сыйласа, алла буларды сыйласын, ден соолуктары чың болсун. Дагы бир айтам, бизге окшоп бала чакалуу болсун, небере чеберелүү болушсун, балдарынын ооз урматын көрүп жүрө берсин. Эми баккан биз, алар тапкан алар, ушулардын ооз урматын көрүп, аябай байбиче болуп жүрө берсин. Келиним мага окшогон небере чеберелерди көргөнсүн. Ооба, өздөрү менен өздөрү болушсун. Ооба да, бутуна туруп алсын деп кичине багып атабыз. Ооба да, рахмат. Ооба, рахмат. Эми силерге эми рахмат, убактыңарды бөлүп келгенге. Ооба, кудайым эмне тилесең, тилегиңерди берсин, ден соолугуң чың болсун, ишиңер ийгиликтүү болсун. Дайыма бизге окшогон энелерди сүйүнтүп, жакшылыктарды тартып, жакшылыктарды көрсөтүп, сюрприз болуп жүрө бергиле, балам. Ден соолугуң берсин, бала чакаңың ооз урматын көр. Сен дагы, сен эми энеңди сыйлаган, сен эми бизге окшогон жакшы жакшы күндөрдү көргөн ата энеден болуп жүрө бергиле, балам. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, аруак күйөрүм, энекем ай. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, аруак. Мынакей, урматтуу YouTube көрүүчүлөрү, баарыңыздар көрдүңүздөр. Мына, Турсункан эне менен Тынай абанын бүгүнкү күндө, ушул сааттарда, ушул мүнөттөрдө Москвадагы баласы Чыңгыз келини Заринага болгон ыраазычылыктарын көрсөттүк. Ар дайым сиздердин дагы эшигиңиздерде, короңуздарда мына ушундай самалыктар боло берсин. Бул «Менин энем» программасы болду. Мен ушул бүгүнкү аманатты жеткизгениме курсантмын. Эгерде Турсункан эне менен Тынай аба ушул курсантчылыкка, ыраазычылыкка эгерде канааттанса, анда мен максатыма жеткен боломун. Сиздерде кандай таасир калды? Сиздер кандай таасирлендиңиздер? Биз аябай жакшы. Аябай жакшы таасирлендик. Рахмат, рахмат, келип чөй тартканыңа рахмат. Көңүлүбүз. Демек, бүгүнкү программа максатына жетти. Алдыдагы телефондорго чалып дагы байланышып турсаңыздар болот. Кызматыңыздарда мен Өмүрзак Азимкулов болдум. Бул «Менин энем» программасы. Ыраазыбыз. Сагыныч ор болуп, куса толуп баратам сага учуп. Апакең, жаным, дүйнөм, берекем. Сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакең, аруак күйөрүм, энекем ай. Алло, апам, апакең, жаным, дүйнөм, берекем. Сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакең, аруак күйөрүм, энекем ай. Апакем ай, апакем ай. О, мен өмүрлүү бол, бала чакаң менен тынч бол, жамандык көрбө, ушинтип элдин кызматын кылып жүрө бер. Ом, Аллаху акбар. Менин энем программасын көрүңүздөр. Мынакей, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, мен болсо ушундай энелердин жана алардын балдарынын, келиндеринин жана ошону менен бирге аталарды да кошуп кетиш керек. Аталардын дагы курсантчылыгын, бактылуулугун сиздерге тартуулоого аракет кылганым кылган. Мындан кийин дагы аябай буйрутмалар көп берилип атат, өзгөчө Ош, Жалал Абад, Баткен облустары ушул «Менин энем» программасына болгон сураныч, өтүнүчтөр аябай көбөйүп кетти. Кудай буюрса, баарын четинен сүйлөшүүлөр менен, такташуулар менен аткара бермекчимин. Андыктан алдыдагы телефондорго жазып, ватсаптарга чалып, мени менен кабардар болуп туруңуздар. Мен сиздердин аманатыңыздарды жеткиргенге ар дайым даярмын. Биз менен бирге болуңуздар.